Мына бүгүн 25-ноябрь 2023-жыл, Кочкор районунда ушу чөө жырткычтарды жок кылуу боюнча Чүйдөн, Токмоктон балдар ушу, мынакей, бизде Кочкордо ит жоктугуна байланыштуу ушу балдарды, байкелерибизди, ушу охотниктерди чакырганбыз. Мынакей, могу гончак, чөө кууган иттери менен келишти. Азыр буюрса бүгүн ошо чөө загонун баштап атабыз. Бул жерде коопсуздукту сактоо боюнча мынакей РОВДдан участковыйлар баягы түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө келишти. Анан инспекция департаменттин охотоведтери бар, райондун баягы коомдук эменин төрагасы мен. Анан кийин, Алмаз, өзүң дагы бир сыйра түшүндүрмө эмелериңди айтып, эме кылып кой. Бул жерде бүт баягы профессионал охотниктер өзүлөрүнүн эмесин билет, бирок баягы өз эмебизди жазайлы. Биз, мына Нурлан менен Алмаз, Нарын облусунун өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактары жана биотүрдүүлүк отделинен болобуз. Ошо мына бүгүн 25-ноябрь, загондо эми силер өзүңөр деле профессионал экенсиңер, мыйзам чегинде деп айтам, байкелер, абайлагыла, расстоянияны өзүңөр эми карап несиңер. Ошо ошентип эми буюрса бүгүнкү күнү Чөөдөн башка эч нерсе атылбайт. Чөөдөн башка эч нерсе атылбайт. Буюрса азыр дагы балдар келет биягында. Азыр келгендер убакыт эметпей, үшүп тура бербей, эмени баштай берели, Алмаз, мынакей. Этот, хотел чуть добавить такую. Пока зверя не видим, не стреляем. На шум не бьем. Собаку четко заметили, чтобы собак не перепутать, когда азарт, да, не застрелить. Видели, шакал выскочил, явно все бьют. На шум, на шорох не бьем, пока явно зверя не видим. Баягы андай деле бизде камыш калың жок да. Жок, вообще, дейм да, кээ бирлерде булар справочный да. Бул ак мээс.